Саламатсыңар бы, 8-чи класстын окуучулары. Кайрадан силерге сабак өтүп жатканыма абдан кубанычтамын. Баарыңарга жагымдуу, жарык, маанай каалайм. Анда эмесе, бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Сабакты баштардын алдында китеп, дептер, ручкаларыңарды даярдап алгыла. Сабакты көңүл коюп угалыз балдар. Бүгүнкү силер менен өтө турган сабагыбыздын темасы лексика, лексикология жана семасиология. Ошондой эле сөз жана алардын маанилери тууралуу сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе балдар, лексика деген эмне? Лексикология, семасиология деген эмне? Биз кыскача түшүнүк алабыз. Белгилүү бир тилдеги сөздөрдүн бардыгы биригип келип, ошол тилдин сөздүк курамын же лексикасын түзөт. Сөздүк курам же лексика жөнүндөгү тил илиминин бир бөлүгү лексикология деп аталат. Бул термин грек тилинин лексис сөздүк состав жана логос илим окуу деген эки сөзүнөн куралып, сөздөр жөнүндө илим же болбосо сөздүк курам жөнүндөгү окуу деген маанини туюнтат. Лексикологиянын изилдөө объектисин сөздөр түзөт. Мында алардын мааниси, колдонулушу, өнүгүү булактары, пайда болушу сыяктуу маселелер каралат. Семасиология грек сөзү семасия белги, тамга жана логос илим окуу. Сөздөрдүн берген маанисин, башкача айтканда, сөздүн мааниси деген эмне? Аны кандай типтери болот? Маанилери кандайча өзгөрөт? Жеке маанилүү жана көп маанилүү сөздөр кайсылар? Алардын пайда болуу жолдору, сөздөрдүн маанилик жактан өз ара катыштары, тактап айтканда, амоним, синоним, антонимдер жөнүндөгү маселелерди үйрөтүүчү лексикологиянын эң маанилүү тармагы демек семасиология деп аталат экен. Демек балдар, тилдеги ар бир тыбыш сөздөрдү кураштырып түзүүнүн материалы жана аларды айтуу үчүн керектелүүчү белги катарында колдонулат. Демек, бир же бир нече тыбыштардан куралып, түшүнүктүн атын билдирүү үчүн колдонулган, белгилүү бир мааниге ээ болгон, тилдин эң башкы борбордук бирдиги сөз деп аталат. Сөздөрдөн сөз тизмектери, сүйлөмдөр түзүлүп, адамдардын ортосунда пикир алмашууну камсыз кылат. Сөз эки жактуу көрүнүш. Сөздүн тыбыштык жагы анын формасы. Ал эми туюнткан мааниси анын ички мазмунун түзөт. Сөздүн төмөндөгүдөй маанилик типтерин ажыратып кароого болот. Сөздүн балдар лексикалык жана грамматикалык маанилери деген эмне? Жакшылап угуп көңүл бурабыз. Сөздүн тыбыштык жагы менен чындыктагы белгилүү көрүнүштүн ортосундагы тарыхый байланыш сөздүн лексикалык мааниси деп аталат. Мисалы, мектеп деген сөздү алып көрөлү. Мектеп деген сөз 5 тыбыштан турат. Ал ушул тартипте жайгашкан тыбыштык түзүлүш менен
Başkaça aytканда, ушул формада окуучулар билим алып, тарбия ала турган билим берүүчү мекеме деген түшүнүктү туюндурат. Же болбосо, жүрөк деген сөздүн лексикалык мааниси анын дене мүчөсүнүн аты экендиги. Демек, лексикалык маани ошол сөздүн керт башына гана тиешелүү болот. Ал эми сөздүн грамматикалык мааниси жеке сөздүн керт башына гана тиешелүү болбостон, грамматикалык жактан бир топко кирген сөздөргө тиешелүү болот. Жогорудагы мисалга келтирген мектеп, жүрөк деген эки сөздүн грамматикалык маанилери зат атооч, атооч жөндөмөсүндө жекелик сан, жалпы ат, конкреттүү зат экендиктери. Сөздүн грамматикалык маанилери тил илиминин грамматика, башкача айтканда морфология, синтаксис бөлүмүндө окуп үйрөтүлөт. Себеби сөздөр жекече колдонулбастан грамматиканын карамагына түшүп, сүйлөм тизмегинде колдонулат. Бул учурда сөздүн лексикалык маанисинен сырткары сөздөрдүн ортосундагы катнаштарды көрсөткөн грамматикалык маанилер пайда болот. Сөздөр балдар түз жана өтмө маанилүү сөздөр болуп бөлүнөт. Сөздөр түз мааниде жана өтмө мааниде колдонулат. Объективдүү чындыктагы кубулуштарга, нерселерге, кыймыл аракетке жана башка тике багытталган жана аларды билдирген сөздүн лексикалык мааниси түз маани деп аталат. Түз маани номинативдик да, туунду да болушу мүмкүн. Мисалы, алтын деген сөздүн түз мааниси кымбат баалуу, сары түстүү жаркырак металь, химиялык элемент. Ал эми сөздүн түз маанисинен башка нерсени, кубулушту, сапатты, образду, эмоциялуу, экспрессивдүү туюнтуу үчүн колдонулган маанилер өтмө маани деп аталат. Мисалы, ушул эле алтын деген сөз кымбат, баалуу, сонун, эң жакшы деген өтмө маанилерде да колдонулат. Бир маанилүү жана көп маанилүү сөздөр. Тилдин сөздүк курамындагы бардык сөздөрдүн семантикалык жүгү бирдей боло бербейт. Анткени бир катар сөздөр бир гана мааниге ээ болсо, айрымдары көп маанини билдирет. Ошентип, маани жагынан болгон өзгөчөлүгүнө карата тилдеги сөздөр бир маанилүү жана көп маанилүү сөздөр болуп эки чоң топко бөлүнөт. Эгерде сөздөр белгилүү бир нерсенин, түшүнүктүн атын билдирип, бир мааниде гана колдонулса, бир маанилүү сөз же моносемия деп аталат. Мисалы, ары, ара, анделек, балаты, балык, китеп, жамгыр, зыкым, сулуулук, достук, жоокер, жолоочу жана башка. Бирок тилдин лексикасындагы сөздөрдүн көпчүлүгү эки же андан көп маанини туюнтат. Бир эле сөздүн бир нече маанилерди билдириши сөздөрдүн көп маанилүүлүгү деп аталат. Аны жалпы тил илиминде полисемия деген термин менен атайбыз. Бул гректин поли көп, сема маани деген сөзүнөн алынган.
Misal keltirip körödü. Köp manili söz. Köz degen sözge iğnenin közü, terezenin közü, bulaktın közü, jaranın közü, kurcundun közü, kündün közü, şakektin közü, kezdemenin közü, jana başka. Uşunu menen baldar, biz bugünkü sabahımızdı sonuna çıktık. Köngül burganıñar üçün çoğun rahmat. Kayradan özübüzdün sabahımızda kesteşkençe sağ salamatta bolgula.